Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, жалпы мекендештер, Тез Кабар медиа компаниясына караштуу Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, амансыздарбы, туугандар? Биз Аравандабыз. Сиздер Араван жергесине аябай жакшы билсеңиздер керек. Бул жака эрте жаз келет, дыйканчылык эгиндер эрте башталат деп. Бул жерде бир гана эгин гана эрте башталбастан, мынабундай башка тармактар дагы эрте башталат. Аны билбесеңиздер, кулагыңыздарга кыстырма: тоонун борунда ишкерлик кылган бүгүн Эшмурат ага абабыздын сиздерге ишкерлигин чагылдырып беребиз. Канча жылдан бери асал бал кармайт, ары кармайт жана канча тоннага чейин алат, кайсыл айларда көчүрүлөт, мына ушундай маалыматтарды сиздерге алып беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Келгенине бир канча күн болдубу, канча болду, азыр тактап сурап билебиз. Тоонун борундабыз, тоонунчу. Жүрүңүздөр. Эшмурат абам бул жакта кийчү шапканы кийип, ишти кылып атат. Акырын барып, сиздерге маалыматын алып берели. Албетте, Тез Кабар, Эл Кабар каналдарын көрүп туруңуздар, биз кызматтабыз дегендей. Кана, жүрүңүздөр. О, Эшмурат аба, ассалам алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, аба, амансызбы? Жакшы, рахмат. Ишиңиз эле болсун. Келгиле, рахмат, келгиле. Машалла, жолдон өтүп кетип аркам кабабады, акырын бурулуп кирип келдим. Кандайсыз? Рахмат, келгениңерге рахмат. Амансызбы, бала бакчаңыз? Жакшы, рахмат. Ишти баштапсыз го? Ооба, эми эрте мына жаз келип, аракет кылып, арыларды баккан чыктык. Эми кечээ мына тоого жакынлашып келатабыз. Мына азыр гүлдөр ачылып калды. Могу Араванда гүл ачылып тур чын эле. Араванда гүл ачылып калды. Иншалла. Эми арыларды биринчи тамактарын берип карайбыз да эми. Мен ушул сиздин ишкерлигиңиз тууралуу сурайын, Эшмурат аба. Мага бир 10 мүнөт убактыңызды бөлүңүз. Мейли. Канча жылдан бери алектенесиз, анан канча күн болду бул жерге келгениңизге? Бул жерге келгенимизге бир 10 күнчө, 10 күнчөдөй болуп калды. Өзүбүз мына Араван району, Нурабат айыл өкмөтүндө турабыз. Нурабаттансыз. Нурабаттан турабыз, бирок арыларыбыз Өзгөндө турган, кышында Өзгөндө калган. Эми бияка ысык алып келди да, Өзгөн суук. Бул биздин арылар мына эми ушулар кышы менен турду. Мынабу кышка берген тамагыбыз, мына жеп атат. Кышында бергенбиз да бул тамактычы. Кышында демек ушинтип тамак салып коет? Ооба, аз кыш чозулуп кеткүдөй болсо, ушундай тамак беребиз да, жетпей каласың. Ичинде өз тамагы болот, бирок жетпей каласың деп ушундай тамак берип коебуз. Ушу арыларыбыз мына. Машалла. Эшмурат аба, канча жылдан бери алектенесиз бул иш менен? Мени атам 60 жыл шугулланган бул иш менен. Мен кичинелигимден ушу атам менен чогуу жүрүп, мен өзү 63кө кирип калдым. Машалла, ата кесиптеңиз. Атамдын кесиби. Атам, о атам экен, согуштан келип эле баштаган, ошо немистерден үйрөнүп келип. Ары кармоону. Ары кармоону. Бизи семьябы азыр ушундай акаларым, үкөлөрүм баардыгы кармайт. Мени мына азыр балдарым, о, ары түшүрүп атат. Бул жакта түшүрүп атышат тиги тарапта. Түшүрүп атат, жаңы бүгүн алып келген арыларды түшүрүшүп атат. Эми 63 жылдан бери бул ата кесип болсо, 10 күндөн бери ушул жерде экенсиз. Ооба. Канча ящигиңиз бар азыр бул жерде? Бул жерде баардыгы болуп бир 300дөй жашыгым бар. Жылда демек 300 ящиктей кармайт экенсиз. Ооба. Бул эми кайсыл айда көчүш керек, кайсыл айларда ары жакшы болот, гүл жакшы болот дегендей, Эшмурат аба? Эми азыр бизи Араван Кыргызстандын ичинде эң ысык өлкөдө, немеде, биздин район. Эң биринчи мына гүлдөр ушу Араван районунда ачылат. Туура. Бу жерде эрте пишер, бар жок эрте пишет да. Бу жерден ысык болгон сары бул секен биз салкынга карап көчөбүз. Ноокат жакка, Кызыл Кыя жакка андай көчүп кете беребиз. Күн бу жерде ысыган сары ысыкта гүлдөр гүлдөбөй коет да бу жерде уже. Жаңы болгон жерлерге көчүп барып, акыры Өзгөнгө барып, Өзгөндө анан таза асалды ошол жерде тартабыз да. Акыры ошол жакта экенсиз. Ооба. Машалла. Бул эми баягы көпчүлүк адамдар кайсыл кандай түшүнүшөт билбейм, Эшмурат аба, баягы шакар жедирилгенби, жедирилген эмеспи деп сурашат да. Мен өзүм деле анча мындай айырмалай албайм анычы. Негизи жедириш керекпи буну? Азыркы мезгилде шакар жедириш керек. Шакар жедирбесе азыр өздөрү жейт да, азыр топтобойт, өздөрү жейт. Баласына берет. Азыр озма shakar berib, buni kuchaytmasa, keyin u медосбор ga успеть etmay, kuchaymay qoladi, anan yaxshi asal tashlay olmay qoladida. Демек. Азырда бериш керек. Анан кеч күзүндө, зимовка дегенде дагы шекер беребиз. Өзүнүн нормасы бар да. Өзүнүн нормалары бар. Ошо норма боюнча кышында өзүнө зимовкасыны беребиз, ошондо шакар беребиз, болду. Башка мезгилде биз таза асал, ошо өзгөндө ири суу айыл өкмөтүнө чыгып, кийик чөптөрдөн таза бал тартабыз. Таза балыбызды анан биз экспорт кылабыз. А, экспорт да кыласыз? Обязательно экспорт кылабыз. Кыргызстанга ham жетиштүү беребиз, бирок көбүрөөк экспорт кылабыз. Буягы Кытай, жаныбыз кошуна Өзбекстанга экспорт кылабыз, Кытайга экспорт кылабыз. Азыр быйылгы жылда мына Эмираттын немеси келиптир деп уктум Бишкекке, ошону премьер министри, ошо премьер министр договор кылып кетти деп ушундай сүйлөшүп атат. Эми кани, кандай болот, эми ошол мезгилде сүйлөшөбүз да эми. Бул эми чет жактагылар биздин балды сүйүп алышса керек, Эшмурат аба. Бул бизи Кыргызстандын балы 80-жылдан 90-жылга чейин Москвада, ВДНХда золотой медаль алган. Кыргызстандын балы именно золотой медалды ВДНХда алган. Машалла. Эми ошонго аракет кылып, ушу таза бал алыш керек да. 13-, ортада бир шакар көбөйүп кетип, баягы шакар менен тарткан убактылар болгон, туура, ундай ham bo'lgan. Бирок азыр шакарлар кымбат. Азыр шакарды ушу өзүнүн тамагы аз маз беребиз, болду, таза бал алышка аракет кылабыз. Эшмурат аба, сыр болбосо, бир жылда канчага чейин бал аласыз ушул жерден? Мен ушу 300 жашык арымдан таза 7 тонна, 8 тоннага чейин алам, тартам. Бал? Ооба, таза бал тартам. Кыргызстанга аны импорттой? Импорттойм, ооба. Эми Былтыр 3 тоннасын Өзбекстанга экспорт кылдым. Машалла. Өзбекстанга 1-2 тоннасыны ушу Кыргызстанда эле сатып койдум, Бишкекке, ушу ортодо эле саттым. Мына ящиктериңиз баягы мурдагы ящиктерден экен, а? Ооба. Эски ящиктерден. Ооба. Эми мунун бирөөнө эле канча баш ары батат, Эшмурат аба? Мынабы эки семья. А, эки семья. Эки семья, жарымынан мынагы бир семья, жарымынан буягы бир семья. Наркылар вообще бир семьядан, кичине жаштар бир семьядан, булар эки семья. Алар жаңыдан экен, а? Ооба, оларды бир семья кылып жаңы даярдадык. Бул эми ящиктен мындай зависит этеби? Албетте, зависит этет. Эң биринчи мынау жагын чачында ичине суу кирбеш керек, мындай туникасын жакшы кылыш керек. Ичине суу кирбеш керек, ичине суу кирсе, көгөрүп, арыга зыяны тиет. Бул эми ары өндүрүүдө эми жаңы мага окшогон жаштар бар да, мен ушул бал алам, бал өндүрөм дегендердечи, банкрот болуп калуу коркунучу канчалык, анан кийин өзүнү актоо, пайдага чыгуу канчалык? Буну Кандай кеңеш бере аласыз, Эшмурат аба? Кеңеш берем. Буну үчүн буну эң биринчи окуш керек. Эң биринчи окуу, үйрөнүш керек да. Буну мен азыр ушундай эле сага берип койсом, ушуну сен эптей албай каласың. Буну үйрөнүш керек, бир устаданбы же болбосо лучше окуш керек. Окуган адам буну жакшы түшүнөт да. Мунун китептери бар, бар жогу бар, китептен үйрөнүш керек. Буну жаңылыктары өтө көп. Азыр эми бунун дагы ыкмалары өзгөрүп жатса керек баягы. Албетте, азыр жаңы буларды энелери бар, карника, карпат деген энелери бар да, азыр жаңы чыккан баквас дегенлери бар. Азыр биз ушулардан шугулданып, менин арыларым баардыгы карника деген сортта. Карника деген сорт меники. Балды жакшы ташыйт бул сорту. А, демек, арылар деле бөлүнөт экен да? Бөлүнөт, булар да бөлүнөт, ооба. Карпатскийлери бар, карника дегени бар, баквас дегени бар, черный русский дегенлери бар. Ойбой. Муну эми өзүнүн сорттору бар да. Түрү көп деңиз. Бул баягы сиз ичине кышында тамак берип коебуз дедиңиз го, Эшмурат аба? Ооба. Ал кандай тамак болот эми ал? Тамак канди деп коет, канди деп, шакарды майдалап, аз маз асалга аралаштырып, анан перги деп коет, ошолорго аралаштырып, өзүнүн немелери бар да, витаминдери бар, ошол витаминдерге аралаштырып беребиз. Машалла. Ушул жерде, демек, күнү түнү ушул жерде экенсиз. Shu yerda bo'lamiz. Mana bizni palatkamiz bugun tayyorda, bu yerda bor jo'g'imiz bo'ladi. Тамак аш ушул жерде. Tomoq oshimiz shu yerda bo'ladi, qaraymiz shularda ova. Таза абада жүрөт экенсиз. Ana, albatta. Машалла. Ал жагыңызга өтсөк болобу, Эшмурат? Bo'ladi. Туугандар, Эшмурат абамын ары кармоочу жайындабыз. 300дөн ашык бал ящиктерин кармаймын дейт. Сурадык, бир жылда канча тоннага чейин бал алышын дагы сиздерге айтып берди. Арабанда гүлгүлдөдү. Эшмурат абам ишини баштады бул жактачы. Жүр, гүлдерди көрсөтөйүн. Сонун боорунда. Жаш көрүнөт экенсиз. Постоянно таза абада жүргөнгөбү же? Жүрүңүздөр, туугандар. Гүлдерди көрсөтөйлү бир. Жогорку тарапта гүлдөр ачылган тоонун борундачы. О. Мурдуң атыша түшөт тез эле. А мына гүлдөр деңиз. Арылар жүрөт, карасаң. Мына. Арылар бал алып атат, карасаң. Жакын кирип көрсөт. Мынакей. Караңыздар, туугандар. Арылар уже ишке кирди, иштеп жатышат. Арабанда мынандай гүлдөр гүлдөп, Эшмурат абам уже ишкерлигин баштады. Караңыздар. Бул не деген гүл, Эшмурат аба? Подснежник. Бул биринчи гүлдөй турган. Биринчи гүлдөй турган гүл, подснежник, ооба. Эми бул иште жүрсөңүз, кайсыл маалда, мезгилде, айда, кайсыл жерде кайсыл гүл гүлдөшүн деле билсеңиз. Албетте билесиз. Буну мен сизге айттым, окуу керек, билиш керек. Кайсы гүлдө канча тонна асал бар, канча гектарыны. Охо. Например, эспарсеп деген чөбүбүз бар, өзүбүз экет. Мына Көкбел жактан, Оокат жактан. Гектарына 8 тоннагача асал болот. Ошол гүлдөн. Ооба. Сонун экен да. Машалла. Мынау жаңы алып келген ящиктериңизби, Эшмурат аба? Ооба, буларды жаңы жасадык да быйыл. А, жасаттырдыңыз. Жасаттырдык, ustalarга жасаттырдык. Жаңа буларга эми Бай, бир семья батат дедиңизби? Бир семья батат, көбөйтөбүз да ушуларга. Буларды бала алып көбөйтөбүз булардан. Азыр жок ичинде. Азыр жок ичинде, мындай пустой мына. А, буну мындай ачыла турган кылыпсыз да. Ооба. Ичин караңыздар, туугандар, ох. Курук жыгачтанат го мунуңуз аябай. Курук жыгачтан даярданат, ооба. Бир семья гана батат экен ичинде. Ооба. Жеңил го дейм мунуңуз бир кайда. Жеңил, ооба, жеңил. Акыларга караганда. Ооба. Будан канча заказ бердиңиз эми быйыл? Bundan 100 жашык. 100 жаш. 100 та даярдадык мына. Мен бир жакында көрүп калдым, мына өзгөн тарапта, Эшмурат аба, баягы үстүнө клетка кылып кийгизе тургандагы ящиктер чыккан экен, жаңычы. Мунун дагы түрү көп окшойт негизи. Ооба, нуклеовский дегендери бар, кичине ошондой. Түрү көп, жашыкты өтө түрү көп. Эми жаш ишкерлер баштайм дегендер сизге байланышып келип, кичине бир сизге жабышып жүрөйүн десе, Албетте, телефонубузду беребиз, бар жокту беребиз, келишсин, үйрөтөбүз колдон келгенче. Угуп атасыздарбы, туугандар? Чамдай бериңиздер. Жүрүңүз кана, Эшмурат аба. Мыналарыңыз баягы эки семьядан экен. Ооба, булар эки семьядан, ооба. Анан наркы тараптан сизге карайбы? Ооба, булар ам бизге карайт. Полный эле сиздики экен да? Ооба. Машалла. Жүрүңүздөр. Бул жак сизге караштуулар. Булар менин шериктерим да булар. А, машалла. Шляпаларды атайын кийет экенсиздер да. А, буну кийбесек болбойт, кийебиз, ооба. Машалла. Ассалому алейкум. Кандайсың, иним? Жакшысыңбы? Иш илгери болсун. Газдарды алып келипсиз. Ооба. Тамак аш ушул жерде иншалла. Тамак аш ушул жерде болот, чай ушул жерде кайнайт. Бар жок болот бул жерде. Ай, сон. Аркы тарабыңызга өтсөк болобу, жүрүңүз? Майли. Туугандар, баса белгилеп айтып кетейин. 2022 жыл февралда Эшмурат абамдын мындай ары кармоочу жайындабыз, арабандабыз. Эгерде сиздер мына ушул ишкерликти жолго салам десеңиздер, Эшмурат абам сиздерге ачык эле айтты. Номерге байланышып, турган жерине келип, үйрөнүп, албетте окушуңуздар керек экен ал үчүн. А бул жактадан ары барбы? Бул жакта да ары бар, ооба, мына. Ишке киришиптир булар дагы. Муну баягы, Эшмурат аба, кышта көбү өлтүрүп алабы, ушундай бир жолдору бар экен го. Чоо өлтүрүшкө себеп биринчи, эң биринчи тамагды аз берип койсо өлүп калат да эми. Жетпей калса. Ошон үчүн кеч күзүндө тамагын жайында кылып, жетиштүү кылып бериш керек. Анан мунун бергенде касалдыктары бар да. Пит, кана деген нерселери бар. А, буга дагы жугабы? Буга жугат. Ошолорду өзүнүн спец дарылары бар. Албетте дарылап туруш керек. Машалла. Канча эми бир жылда канча жолу дарылаш керек? Бир жылда эрте жазда азыр бир 3-4 күндөн кийин бир дарылайбыз, бир жолу. Кийин күзүндө бир 5 жолу дарылайбыз. Машалла. Бул эми арыны баягы семья менен бөлөт экенсиздер, мен ошол нерсени түшүндүм. А бир ящикте канча жүз миңге чейин ары болот примерно? Бир жаш, бир семьяда 15 миңден 80 миңгече болот. Ох. Эң кызыгы, булар бири бири менен согушпайт, башка кылбай, тынч жашашат, тынч иштешет. Только иштешет. Иштешет тынч, эч кандай буларда проблема. Ушу гүл болсо болду, бири бири менен ана согушуп, урушуп, андай кылбайт. Баягы местодан местого которгондо кыйынчылыктар болбойбу? Болот. Эми о кыйынчылыкты машинага жүктөшүбүз керек, түшүрүп, дагы мынантип минтип таргатышыбыз керек. Анан буну иши только түндө болот, күндүзү ташып болбойт. Күндүзү бул ары учуп турат. Кечинде келип жатканда мына лотокторун бекитип, анан машинага жүктөп кетип барып, ушу таң атканча чейин ушуну даярдап коюшубуз керек да. Жайгаштырыш керек да. Жайлаштырып коюшубуз керек. Эми бар жогунда эми өзүнүн кыйынчылыгы болот, жакшы көтөрүп жүктөшүбүз керек. Мына баягы бир семья дегениңиз да, Эшмурат ага? Ооба. Бирөөнү ачып көрсөк болобу? Болот, мына. Баягы жаңы ящиктен, туугандар, быйыл заказ бериптир, бир семья бата турган ящиктер. Мынадан, мына ушунда да баягы. Төшөк жабып, ичине. Мына ушунга ары салабыз азыр. Мына мынандай арыны буга бөлүп көбөйтөбүз да, мына. Машалла, аркы тарабында экен да. Ооба, мына ушу эски жашык да бул, тура берсин, майли. Мына жагы да ары бар да, буну уже чак берет азыр буну. Болду, ооба. Бул деле бир арылар адамды таанып деле калса керек, Эшмурат ага. Бизди таанып калган, ооба. Жаттары сразу эле. Ооба. Деп, машалла, ишиңизге илгерилей берсин. Рахмат. Ийгилик. Мына. Чай ичип кетебиз, чай ичип кеткиле. Иншалла, чай деле ичебиз, кызматтабыз. Майли. Аркы беркиге көчкөнүңүздө, жаңы местолорду которгонуңузда айтсаңыз. Ишиңерге ийгилик. Түшүп калса, киребиз. Кудай буюрса, вот. Мына баягы асалды, балды алып аткан жериңизден тартып чыгып. Болду, мен сенин телефонуңду жазып коюп, ушу бал тартып аткан жеринде чакырам. Болду, Эшмурат аба. Номерди экранга камтыйбызбы? Ооба. Номерди берсеңиз, Эшмурат абамдын номерин экранга коем, туугандар. Мына ушундай тармакта сиздер бул инсандан кеп кеңеш алсаңыздар, келип үйрөнсөңүздөр дагы болот экен. Эң жакшысы, окуңуздар деп кеңеш берди сиздерге. Албеттечи, көрдүңүздөрбү, 300дөн ашык бал кармоочу ящиктерди балдар менен кармаган Эшмурат абам. Болду, биз кайттык, Эшмурат аба. Майли, чоң рахмат, майли силерге. Тынч болуңуз. Болуптур. Туугандар, көрдүңүздөр, Арабан жергесиндебиз. Бал өндүрүүнү, асал өндүрүүнү сиздерге чагылдырдык, көрсөттүк. Уже башталды. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Тез кабар, Эл кабар каналдарын көрүп туруңуздар. Тоонун боорундагы Эшмурат абамдын ишкерлигинде, чарбасында болдук. Амандыкта.